Урматтуу төраға, урматтуу депутаттар. Мына азыр Россия ичинде болуп аткан окуяларга байланыштуу өзү жанакы сиз айткан статьянын негизинде момундай чектөөлөрдү коюп атат. Эми биз Кыргыз мамлекети бир жактан муну алып келишибиз керек, издеп таап. Эми буудай келбесе, шекер келбесе, май келбесе, биз анда Россиядан, башка жактардан, бизге мүчө болбогон өлкөлөрдөн карап алып келип таап, алып келип элди камсыз кылышыбыз керек да. Биз ушунда алып келүүдө жанакы статьяларды же башка нерселерди колдоно алабызбы же колдоно албайбызбы? Бабакар Ильич, я бы не нагнетал ситуацию. У нас на рынке все спокойно, все в достатке. До этого мы завезли около 1 миллиона тонн зерна, достаточно у мукомолов. Если вы знаете, 70% мукомольных предприятий закрыто, то сейчас все 25 мукомольных предприятий открыты и работают, и достаточно у них. Сейчас идут переговоры по 300 тысяч тоннам зерна, чтобы в рамках квоты Российская Федерация предоставили. По маслу запрета нету, по сахару у нас есть 70 тысяч квота по беспошлинному ввозу. То есть это тростникового сырца или сахара белого. По ним Минсельхоз уже квоты распределил, возятся, проблем мы никаких не видим. На рынке все достаточно. Жоқ, мен тура сіздің айтқаныңыз. Бізде бары жетіштүү. Башка нерселерди запрет кылды да Россия өлкөнүн тышына чыгарбаганга. Башка товарлар мен эсимде жок, канча товарга запрет кылды. Кыргызстанга ошол товарлардын ичинен канча вид кирип атат, түрү кирип атат. Бизге орчундуу болгон бул деген эле буудай. Башка боюнча орчундуу маселе жок. Эң негизи ушул зерновые эле чектөө киргизилген, башкалар боюнча ээпке чектөө киргизилген эмес. 47 статьяга ылайык 3 өлкөлөргө чектөө киргизилген да. Менин жеке пикирим боюнча баалар 30% бул нанга, суу майга, шекерге өсүшү мүмкүн. Менин жеке пикирим бул анализим. Ошон үчүн азыртадан ушул нерселерди алдын алышыбыз керек да. Россия менен сүйлөшүп, депутаттар туура айтып атат. Биз эми аны сиздер кылышыңыздар керек да. Анан биз бар элге биз деле айтып атабыз, что баары жетиштүү деп. Эми өкмөт мындай элге чыгып айтыш керек да. Бул жолу уттурдуңар. Базардагы спекулянттар барын уже сатып ишти пандемия убагында. Моментально базарда барып баскан жок. Шекердин баасы, майдын баасында ортодогу спекулянттар акча көрүп кетишти. Пандемия убагында мен муну башыман өткөргөнмүн. Складтарды жаап, мага канча информация келип атты. Токмокто, башка жерде складтарда шекер, майлар жыйылып турат депчи. Ортодогу спекулянттарды мына камчы Кыдыршайышка кайрылат элем. Ушуларды бир карап туруп азыр жазасын бериш керек да. Мындай кыйынчылык убакта элден акча көргөндөрдү. Жарайт бабалар, сиз абдан туура маселелерди азыр көтөрдүңүз. Азыркы учурда биздин антимонополдук орган жетекчиси күн сайын базарларда жүрөт. Мына азыр деле бүгүн деле чалыштык, азыр рейдте жүрөт. Мындай да мен кечиресиз. Антимонополдук комитеттин төрагасы эчтеке кыла албайт. Анын жанында ГКМБ, милиция кошо жүрүш керек. Ошондо гана жана спекулянттар коркот. Мына Оштун мэри отурат буякта, экс-мэри, депутат. Биз экөөбүз барып базарды ошентип басканбыз. Антимонопольный комитет жалгыз баса албайт. Анын жанында ГКМБ менен милициясы кошо болуш керек. Ошондо гана коркот. Спекулянтта, намыста жок, арда жок, ал акмак болот. Жарайт, туура айтасыз, 20-жылы чогуу бул башыбыздан өткөн, 20-жылы биз чогуу жүргөнбүз. Жарайт. Рахмат.